Жарандардын ипотекага батир алуу мүмкүнчүлүгү дагы кеңейди. Турак жай менен камсыздоонун жаңы программасы иштелип чыкты. Ал «Менин үйүм» деп аталып, 2018-2040 жылдарга карата улуттук стратегия жана 2026 жылга чейин өлкөнү өнүктүрүүнүн улуттук программасына ылайык келтирилген. Жаңы программа боюнча 18 жашка чыккан жарандар арыз бере алат. Буга чейин 21 жаштан өйдө болчу. Ушу жаңы программанын алкагында жаңы көрсөткүчтөрдү коюп атабыз өзүбүз үчүн. Айырмалыгы кандай? Эгерде мурунку программа менен салыштырсак, бул курулуш багытында эгерде мурунку программабызда 740 000 чарчы метр көрсөтүлсө, жаңы программага биз 2 миллиондон ашык чарчы метрди көрсөтүп атабыз. Анткени деген бүгүнкү күнү биз жүргүзүп аткан турак жай курулуш иштери 1 миллион 300 000 чарчы метр түзүп атат. Буга чейин «Менин үйүм» 2021-2026 турак жай программасы ишке ашырылып келген. Анын алкагында 9,4 миллиард сом насыя берилип, 4000 киши үйлүү болгон. Ал эми жаңы программа аркылуу 40 000 кем эмес үй бүлөнүн турак жай муктаждыгын чечүү пландалууда. Баштапкы төлөмү жок, бүгүн алса болот. Кайсы продукталар менен? Бул социальный ипотека жана камкордукка муктаж жарандар. Ошол эле учурда бюджеттик тармактарга иштеген жарандар, льготный ипотека, бул жана жеңилдетилген ипотека баштапкы төлөмү жок алса болот. Биздин анткени дегенде биз бул азыр биз механизм аренда с последующим механизмом, ушундай механизм менен беребиз да, бул механизм баштапкы төлөмү жок бергенге мүмкүнчүлүк берет. Ал эми кээ бир продукталарыбыз бар, ал продукталарда баштапкы төлөм бар. 10%, 20%, ал эми үлүштүк курулушта баштапкы төлөм билесиздер. Үйдүн жарым акчасы 50%. Акыркы 3 жылда 21 000 ашык жаран үйлүү болуу үчүн кезекке турган, дагы 100 000 чукул атуулдун электрондук өтүнмөсү мамлекеттик ипотекалык компаниянын электрондук порталында каттоо процессинде. Учурда кезекте тургандар дароо эле жаңы программанын катышуучусуна айланат. Бүт мурунку тизмеде турган жарандарыбыз кезеги менен жаңы программага көчүп атат. Эч кандай ал жакта өзгөрүүлөр болбойт. Бул жактан эч кандай капсанасы болот. Андан тышкары ушул программаны ашырыш үчүн дагы жаңы көрсөткүчтү коюп атабыз. Биздин жаңы максатыбызды бул каржылоо булактарын 100 миллиард сомго жеткирүү. Эгерде мурунку программага салыштырсак, бул көрсөткүч 30 миллиард түзгөн. Соңку жылдары ипотеканын шарттары жеңилдеп, пайыздык чен жылдык 4%га төмөндөгөн. Ал эми мөөнөтү 25 жылга чейин узартылган. Учурда мамлекеттик турак жай программаларынын алкагында үйлөр курулууда. Бишкек, Жалал-Абад, Нарын жана Каракол шаарларында аянты 700 000 чарчы метр батир салынып жатат. Ушул жылдын соңуна чейин 5 000 жаран батирлүү болмокчу. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.